Үстү-үстөгү жылдын 4-чү мартынан баштап Бишкек шаарында жана Чүй областынын аймагында аппараттык программалык комплекстер орнотулуп, Коопсуз шаар долбоорунун алкагында толук кандуу иштеп баштады. Азыркы күндө айта турган болсок, ошол аппаратта программалык комплекстер орнотулган жерде Бишкек шаарында жалпысынан жол транспорт кырсыктары 52% азайып отурат. Анын кесепетинен жаракат алгандардын саны дагы былтыркыга салыштырмалуу 52% аз. Ал эми Чүй областынын аймагында камералар орнотулган жердеги жол кырсыктарын былтыркы жылга салыштырмалуу анализ кылып көргөнүбүздө 70% чейин жол кырсыктарынын азайып атканын байкалууда. Андан сырткары ошол аппараттык программалык комплекстер иштеп баштагандан баштап бүгүнкү күнгө чейин 400 миңден ашуун ар кандай жол эрежесин бузуулар катталды. Ошонун ичинен азыркы күндө 178 миңден ашуун жол эрежесин бузуулар боюнча айып пулдар төлөнүп, жалпысынан алганда 200 миллион сомдон ашык акча бюджетке түштү да. Ал эми жалпы ошо жол эрежелерин бузуулар боюнча ала турган болсок, айып пул төлөгөндөрдүн саны 42% түзүп отурат. Ал эми калгандары азыркы күндө мына ушу бир айдын ичинде почта оператору аркылуу баягы ошол жол эрежесин бузган транспорт каражаттарынын ээлерине каттар жөнөтүлүп атат. Андан сырткары мына азыр Кыргыз Республикасынын аймагында Коопсуз шаар долбоорунун экинчи этабын ишке ашыруу маселеси каралып атат. Экинчи этаптын алкагында Кыргыз Республикасынын аймагында чоң шаарларда жана жолдордо 306 аппараттык программалык комплекс орнотуу маселеси каралган. Бул боюнча азыр тиешелүү конкурстук заявкалар берилип, азыр ошол тиешелүү компаниялардын баягы дал келе тургандыктары бул ошо комиссия тарабынан каралып атат. Экинчи этаптын алкагында ошо Кыргыз Республикасынын Бишкек жана Чүйдөн башка дагы бардык областтарында Коопсуз шаар долбоорун ишке ашыруу боюнча маселе каралган.